Дубайдагы Аюмканын чакан үйүнө биз Room tour жасайбыз, мындайча айтканда, бөлмөлөргө саякаттоо. One bedroom квартира ушундай көрүнөт: кухня, зал жана уктоочу бөлмөсү менен. Квартираны биз арендага бир жылга алдык, анткени биздин куруп аткан квартирабыз азыр даяр боло элек. Эң биринчиден биз локацияны карадык. Бул Айыманын окуусуна алыс эмес жерде болуш керек болчу: коопсуздук, комфорт жана өтө кымбат эмес. Эки чемоданга 60 килограммды батырып, мына ушинтип көчүп келдик. Дароо эле клининг компанияны чакырдык, тазалап, жууп, жаңы эмеректерди ачтык. Перестановка, тумбочка как уже азыр стол келет. Баардыгын өзүм каалагандай кылып ордуларына коюп алгандан кийин, жаңы муздаткыч менен жаңы идиштерди, жаңы микроволновка, айтор, баардыгын unpacking жасадык. Как тебе твоя комната? Очень красиво прям. Зеркало, столик поставила, чтобы ты сюда косметику могла разложить. Кызым бир жылга жете тургандай керектүү кийимдеринин баардыгын алып келиптир. Болгондо дагы сумкалары жана бут кийимдери дагы эки чемоданга батканын карасаңыз. Дубайские розы. Шоколадки классные. Куттуктоолор келип атат, телевизор келди, толуп атат. Ооба, дасторкон, кыздар гүл алып келишти, Чачыла чачып алып келишти. Биз болсо бир аздан мындай жыт чыгарып, токоч жасадык. Чет өлкөдө дагы сонун күндөрдү өткөрүп, балаңызга билим бергенге сизге дагы буйрусун.